Эртең менен барып ишти баштадык. Хозяин стойкаларды эгип койгон экен, тамыры менен жулуп алдык. Жипти тартып, нары бери уровень кылып туруп, секин чарчап калдым мен. Мына шериктер ишти кылып атат секин. Жерди тегиздеп, кырын чыгарып, конкретный кылып таштадык, жеңең шым үтүктөгөндөй кылыпчы. Могул жер өргүдөй катуу экен, жер жаралгандан бери суу көрө элекпи, эмне беле. Ошентип түбүн куйдук, опалубкаларды койдук, уровеньди чыгарып баштадык ишти. Патыр путур да, билесиңер. Мынакей, ошентип бүтүрдүк бүгүн бунучу. Бул жерде навес бар эле, бузуп, атып депутаттар айткан плоскогубцы ерунда болуп калды. 600 долларлыкчы, колдор дагы арабай дей берип, плоскогубцы болуп калды, кычкач кычкач болупчу. Бүткөндөн кийин щебень менен жуудук секин, мешалканы жууп, анан үйгө жөнөдүк. Кетип атсак, жолдо жаман иш болуптур да, кысталак. Секинирээк айдасаңар. Хозяин 100 доллар баа башы кылып берип койду эле, алмак сулмак чөнтөккө салып келдик, жуксун жуксун кылып. Эртең менен чыгып, дагы ишке жөнөдүк. Чай ичип эле чыгып алган экен, мынаны көрүп резко курсак ачып калды. 80% эле, 100% курсак ачып кетти. Ох, черт деп, арманым аттын башында болуп эле кеттим. Машинада түштүк, анан машинадан түшүп кетип атабыз. Мына, силерге айтып коеюн, баллон жаңылап койгом бүгүн. Самана кучактап алып кетип атам, жүрөйүн, атып келейин деп. Баардык звонокду бастык, жеңем эшикти ачты, кирдик. Бетонду көрүп: «О, сонун болуптур, Самара, сен сөрдө отуруптур», — деп, Самараны сөргө отургузуп коюп, мешалкаларды, опалубкаларды чыгардык, тиз койдук мына жерге, тезип, зыңкыйтып, ошолорду орнотуп атып, мынаны көрүп калдым, бир шарт этип коеюнчу деп минип алып, деп чозулуп чозулуп, кой, ишти кылайлы деп, кайра эшикке чыгып, арабаларды орнотуп баштадык. Мына жерди жылтылдатып, короче, стяжка куюш керек. Усталарда муздак чай неме болбош керек, задержкачы. Муздак чай бул любимый напиток. «Үйлөнбөсөң, ушинтип эшик шыпырып жүрө бересиң, брачка», — деп, брачканын жинине тийдим. Мына биздин чүкүш келегибиз. Короче, ишти баштадык патыр путур, давай, тез тез иштейли деп, балык жоон кылып, раствордон үйдүк арабага. Мен болсо күпүлдөтүп, раствордон алып барып берип турдум Гектар братка. Гектар брат шапылдатып уруп. Короче, тытырдык бүгүн. Баягы эки короз урушкандай жүндөрүн тытылып кетет го, биз пескоблоктордун жүнүн тытырдык. Түктүү пескоблоктор экен да. Антип обед болуп калды, долгожданный обедтен кийин бала шыкылдатат го: шака шука, шака шука, шака шука. Кошуналар айнекти ачып карап коет, раствор тыгып атсаң, эмне болуп атат тарактап. Мына брачка болсо чаңытып чуңутуп ысырык салып атат. Өткөндө областной больницанын түбүндө салды эле, бүгүн болсо Фуркатка барып салып келели эле болуптур да, ошол жерге ысырык салып. Бүгүн катуу иштеп койдук. 200 паланча пескоблок жетпей калды эле, дагы пескоблок алып келдирип, батыратып кое бердик. Мына электин бир жагы невидимка кармап турат, бир жагы мен кармап турам. Невидимка шеригибиз дагы бар да биздинчи, ошон үчүн онун бою кичинерээк, ошо ылдыйраак болуп турат электин бир жагычы. Гектар брат иштеп атат батыратып. Акырына келгенде пескоблоктор дагы пробка болуп кетти. Мен турам, мен турам деп, ошентип бүттүк. Эртең менен дагы ишке жөнөдүк. Барып эле лесаларды жыйыштырып, нары бери алыскы жолдо суу кайнап кетти эле. Тилекан эженин үйүнө бир кирип чыктым. Чыгып эле баштадык. Самараны центрге коюп алып, түздүктү карап тур деп, дагы өзүбүз портерге жүктөй баштадык араба менен, патыр путур чаңытып чуңутупчу. Анан портер менен бардык, о чекеге барып, шарт этип, шопурдун өзүн түшүрүп туруп, лесаны жүктөп берип, тапшырып кел, брат, деп. Дарбыздан кичине бастырдык. Бочогун дагы жей берели десек, обед болуп калды дегенден, кой, кичине место калтырып коелу деп, анан тегиздеп таштадык тептез кылыпчы. Жымыңдап калды. Анан мынтип отурдум кичине кайф кылып, газон сугарып аткансыпчы. Отурмагыча эле обед болуп калды, обедти жедик. Обед кылып алып, кичине жаттык чымындап, чымындын үнү угулат го чиркин. Анан самашты койдук дагы, карап тур самаш деп, зубчикти баштадык. Мына хобагасы экен, шалкылдан дыңкыйтып дыңкыйтып салып, тайтаңдап алып кирип кетип аттым зорго зоргочу, колдору үзүлүп кетейин, үзүлүп кетейин деп. Мынтип секин трамбовка кылып атсам, брачка: «Эмне кылып атасың?» — дейт. «Не танца түшүп атасыз?» — дейт. Танца эмес, бул гелдир, трамбовка деп коет. Мынабу мисалы лезгино трамбовка болот, вибро трамбовка, жб түрлөрү бар, итд деп койдум десем, «А», — деп калды. Осто адам чыгармачыл болосуң да. Бир терканы унутуп калган экенбиз, бир паста чыгармачылыкты пайдаланып, мына терканы жасап койдук. Буну мен мындай мындай кылып туруп, азыр стяжка кылам да, шык шык этипчи, анан ырдап стяжка кылдым. Алдына эжемдин ырларынан бирди келтирдим: «Айнектей тунук стяжка койдум, карачы», — деп ырдап атсам, Самаш: «Э, мен эмнеде калып калдым го, энска», — деди эле. «Туруп тур, азыр алам, жаным, сени», опа деп алдым дагы. «Шеп, мыякта уруп коелу», — деди эле. «Болду, урса уруп таштайбыз, патыр путур аке», — дедик дагы, каршылдатып уруп таштадык. Жылтылап кыз болуп калды го, чиркин. «Давай, смирно», — деп, «Болгарка Болгаркаевич», — десе, «Я, Самара, я». Кеттик онда, тамакты ичип алып жылабыз азыр.